Эки комнаталуу квартира, 11 600 000, айына 66 000 платеж менен. Жумагүл эже Жоморт байке, Видный шаарынан, 57 квадрат метр, ключу 2026-жылдын аягында бериле турган жерден. Эң башкысы, Россия жараны, семейный ипотека, 5,5% менен сделка өттү. Ооба. Биз Инстаграмдан көрүп, Умардын видеолорун, биз ушу Аманат компаниясына келип калдык. Мен ишти алып бардым. Биринчи жилой комплекстен ВТБ банк менен иш жүргүзгөнүбүз үчүн отказ болуп, экинчи жилой комплекстен Альфа банк менен квадрат метр көбүрөөк, еще арзаныраак үй алдык. Ошол Аманат компаниясын баарыңыздарга сунуштаймын. Эскроу счет болсо, эч ким эч кимди алдай албайт экен. Туура. Бизге ишенимиңизди артып келгениңиз үчүн рахмат. Мен ойлойм, биз ишенимиңизди актадык деп. Ассалому алейкум баарыңыздарга. Эки комнаталуу квартира, 11 600 000, айына 66 000 платеж менен. Жумагүл эже Жоморт байке, Видный шаарынан, 57 квадрат метр, ключу 2026-жылдын аягында.